Мен Ак үйдөн секирген эмесмин, переворот кылам деп. 5000 кечейбиз. Ассалому алейкум. Билгениңерди кылып алгы да, шыныңарды башыңарга кийип алгы. Адахан мырза, бул кокуй менен сүйлөсөм эле бир балакети баштайт экен деп, өзүнчө бир өзүн бир бийик тутуп, өзүн жөнүндө абдан бир бийик ойдо. Ал таптакыр андай эмес. Сиз көлүңүздү көрүп отурасыз. Сиз мамлекет үчүн бир да жакшы. Мына ошол жерде айтып атасыз. Үт баарына крышава атат деп. Крышава болуп аткандардын бүтүндө барып, четинен кама. Четинен кама, мен кол чабам. Сени кошуп камайбыз жакын. Колдон келбейт. Колдон келбейт. Колуңду кесебегин, колуң сындырып коюу. Толук оперативдүү маалыматтар бар. Булар мамлекетте чаң тапалын уюштуруп туруп, мамлекетте бийлик алып. Бизге Асылбай эле коюңуз. Урматтуу Адахан Кимсенбаевич. Нурланбек Турумбетов айтты, сыйга сый, сырайка бал деп. Биз сизди жашыңызды карап сыйлап жатабыз, көп сөз айтпай. Биз тарапка көп деген сын пикир айтып жатасыз. Биз эч кимдин ээрчимеси эмеспиз, өзүбүздүн пикирибиз, өзүбүздүн оюбуз бар. Урматтуу Адахан мырза, сиздин образыңыз волк в овечьих шкурах. Ты үчүнчү биротолу. Жок, 3 окууда эмес, 1-чи окууда өттү, 2-чи, 3-чү окууда. Чыңгыз Азаматович, эмне?